Ассаламу алейкум, урматтуу Рускабардын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен жалпыңыздарга. Бүгүн биз Өзгөн шаарында Шералы деген айылга келдик. Бул жерде өзүбүздүн агаларыбыз мындай Замзам кафесин ачыптыр, чайкана, аябай сонун экен. Азыр сиздер экрандан алыстабай, биз менен чогуу болуңуздар. Биз сиздерге толук адрестерин айтып, кандай тамактар бар, кандай кызматтарды көргөзөт, ошол боюнча сиздерге толук маалымат беребиз буюрса. Биринчи адрестен баштайын. Өзгөн шаары, Шералы айылы. Өзгөндөн келе жатканда, берираак келсең, Өзгөндөн келе жатканда жанагы немеден түшкөнүңүздөрдө, подъемдон түшкөнүңүздөрдө эле оң тарапта «Замзам кафеси» деп жазылып турат, боз үйлөрү менен бар. А сиздер Куршап тарап, Ош тараптан келип жатканда, Бишкекке кетип бара жатсаңыздар, сол тарапта «Замзам чайканасы» деп жазылып турат. Азыр силерге ичкерки аураларыны жана тамактарыны, эмне кызматтар көргөзөт, ошол боюнча дагы кенен маалымат беребиз буюрса. Кымыз бар экен, каймак бар экен. Ойбой, керемет го ичи, машалла. Мына карасаңыздар, ичи аябай салкын, сонун экен. Мына келип эс алып, даамдуу тамактардан даам татып, ушинтип кетесиздер, иншалла. Азыр ичкериге кирип дагы сиздерге маалымат беребиз. Бул жерде той мааракелерди жора жолдоштору менен келип, ас заказ берип, беш бармак, ошондой эме кылсаңыздар болот. Мынакей, көрдүңүздөрбү, мекендештер, көргөнүңүздөрдөй эле ичи заманбап, таза, тазалык жакшы. Бери келе, досторуңуздар менен, жора жолдоштор менен, коллегалар менен келип, ас заказ берип отурсаңыздар болот жана кызматтар баары бар буюрса. Кенен маалымат алам десеңиздер, анда төмөнкү номерлерге кайрылып, байланышып, кенен заранее заказ алсаңыздар болот. Чындыгында ушундай келип, баарыңыздар чакырабыз, мекендештер. Ушул видеону болушунча башка туугандар менен бөлүшүп, таратып коюңуздар. Ассаламу алейкум жалпыңыздарга.